Урматтуу спортчулар, мэрияга кош келиңиздер! Өткөндө эле Каратайда мен катыштым. Силерди Өзбекстан менен болгон мелдеште силердин спорттук чеберчилигиңерди көрдүк. Мына эми силер Андижан областына кетип атасыңар. Силерге ушул ийгиликтердин баардыгын каалап кетейин деп чакырып отурабыз. Эртеңки улуттун улут болуп калыпташышына өтө чоң салым кошуп аткан сиздерсиздер. Кудай буюрсачы, ким спортто жакшы эмгектенсе, ал жашоосунда дагы ошондой жакшы ийгиликтерге жетишет. Балдарга ийгилик каалайм. Анын артында, ар бир ийгиликтин артында силер үчүн күйгөн, силер үчүн болеть эткен кыргыз эли, шаар тургундары турушун эч качан унутпаңыздар. Анан дагы бир өзгөчө ыраазычылыгымды мен ушул жерде силерди тарбиялап, силерди үйүнө дагы көңүл бурбай, ушу силер менен алек болгон агайларга терең ыраазычылыгымды билдирем. Себеби силер азыркы учурдун баатырларысыңар деп айтсам болот. Себеби дегенде, Кыргызстандын желеги бир маданият өкүлдөрү, анан спортсмендер барганда гана желбирейт экен да. Ошон үчүн силер Кыргызстанга чоң салым кошуп жатабыз деп билсеңиздер болот. Жаш достор, силерге ийгилик каалайм. Суктанып, сүйүнүп отурам. Ушундай биздин жаш балдар ушундай ийгиликтерге жетип, ушу Жалал Абад эл аралык таймашка ушу Кыргызстандын атынан баратат деп.